Бул балдар Бишкек шаардык №1 Шоола балдар бакчасынын тарбиялануучулары. Нооруз, жаңы жыл тосуу салтанатына даярданган балдардын бул күнкү кийимдери өздөрүнө өзгөчө жарашып турду. Балдардын кубанычында чек жок. Атайын майрамга арнап жаттаган каалоо тилектерин ата энелеринин алдында жамгырдай төгүштү. Бар тамакты жайнатып, алам бүгүн жашарып, сүмөлөктү кайнатып, биз тособуз Нооруз. Айлана бүт тазарып, алам бүгүн жашарып, жакшылыкты тилейбиз, жан дүйнөбүз агарып. Жаңы жылым келиңиз, жакшылык мол бериңиз, биримдикте жашайлы, бейкуттукта элибиз. Булактардан суу ташып, бак дарактар бүр ачып, жагылана келбети, жашыл кийинип жазаны. Жаңы жыл келди, жакшылык берди. Күлүмсүрөт Нооруз, Алан тоодо жанып турсун отубуз. Арбын болуп ала келген белегиң, адамзатка ак жолуктой жыл болуңуз. Алдыбызда келе жаткан Нооруз, аткарылып аруу тилек оюбуз, кучак толо кут тартуулап үйлөргө, кубанычка тең ортоктош болуңуз. Күн менен түн тогошуп, Нооруз, жаңы жыл менен кошо жаз келип, кичинекей дыйкандарыбыз жаз жарышында бабалардын жолун улап, дан себишти. Талас, талас, арбаледен калас. Эски жыл кетти, жаңы жыл келди. Айдан аман бололу, жылдан эсен бололу. Корообузга мал толсун, орообузга дан толсун, бакчабызга балдар толсун, жүздөрүндө күлкү болсун. Алас, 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 арбаледен калас. Жер жарылып көк чыксын, жер майрылып сүт чыксын. Келди Нооруз, жер энебиз дан берет, тилек кылсак мал берет, шилеп берет, куроп берет, шилеп берет, куроп берет. Күндүн нуру төгүлүп, биздин элге жаз келди. Өрдөк, чырак, каз келди. Биздин элге жаз келди. Өрдөк, чырак, каз келди. Алас, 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 арбаледен калас. Бул жетим жесимге, бул ач арка, бул курт кумурскага, калгандары сизге, бизге, мага. Ак мөңгүлүү кайрадан суу аласың, сардал кыз. Ашыктыгын аңсайын деп бураласың, сардал кыз. Ак мөңгүлүү кайрадан суу аласың, сардал кыз. Ашыктыгым аңсайын бураласың, сардал кыз. Кыймылыңды илдейин, каттарыңа килдейин, мезгилинен калышпай баттарыңа эйлейин. Мына мен тип, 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 мына мен тип. Артыңда тур бир деймин, атка минген өңдөнүп, Гангам стайлды бийлеймин. Мына мен тип. Бакчанын жамааты балдар улуттук каада салттарыбыз менен кичинекей кезинен тааныш болсун деп, аркан тартмай, чака чапмай өңдүү бир катар улуттук оюндар менен тошоо кесүү жөрөлгөлөрүн да көрсөтүштү. Оң тарапты Байчечекей командасы деп аталалы, сол тарапты болсо кызгалдактар. Кайсы команда жакшы, күчтүүлүгү тайпасы, кайсы тайпа күчтүүлүгүн көрөбүз. Кана, сүрөт турабыз. Бир, эки, үч. Thank you. Оюндун шарты боюнча биз биринчи кадамды санап алабыз: бир, эки, үч, төрт, беш. Беш кадам кылып, анан чаканы чабабыз. Беш кадам санайсыңбы? Ошол кезүү каада салтын көрсөтөбүз. Агалекти түрүнүп, балдар журтка жүгүрүп, түш жашып, байга алат сүйүнүп. Нооруз майрамында неберемдин чоосун кезели. Неберемдин жолу ачык болсун, кана, балдар, чуркаганга даярсыңарбы? Даяр! Мынакей, бычак менен кесилет. Бычакты ким биринчи чуркап келсе, ошол байгеге берилет. Кана, ким биринчи келатат? Ким биринчи келатат? Кес. Мынакей, байгеге, мынакей, биринчи келген бала келе кой. Султан. Нурсултанга. Султан, Султан. Султанга. Султан, келе кой. Мына, чөнтөгүңө салып кой, чөнтөгүңө салып кой, ачпа, чөнтөгүңө салып кой. Андан кийин кыздар чуркайт. Асема, биринчи Асема келиңер. Асема, кесе. Мына. Неберемдин жолу ачык болсун, кана, талпына бер жүгүрүп. Көп жылдан бери эмгегин балдарга арнап, маянасына эмес, маңызына каниет кылайыш деген тажрыйбалуу педагогдор жашообуз балдарсыз кызыксыз жана көркү жок дешет. Бул бакча 7:30дан 6:30га чейин иштейт. Бул мэриянын бала бакчаларынын баары ушундай кызмат кылат. Эртең менен кабыл алган 7:30да кечки 6:30да ата эненин колуна бергенге чейин абдан чоң мээнет кетет, абдан карайбыз, бала жыгылып калбасын, бала ыйлап калбасын, баланын курсагы ток болсун деп, балдар үчүн, бала үчүн деп иштеп келе жатабыз. Балдар менен мен булар менен да баладай болуп өзүм дагы аябай энергия алам дегендей, орусча айтканда, энергия алам. Аябай балдар да меники, кандай айтсам, ушу жогорку топ болгондон кийин булар уже тамгаларды, ар бир эмелерди, мектепке уже даярдыгы бар деп мен калп айтпайын, даярбыз. Ата энелер абдан бизге ыраазы болуп атат биздин иштегенибизге. Бул садикте менин экинчи балам келип атат, бул экинчи подгруппада. Мен бул садикке улуу кызым дагы келген болчу. Мен ошон үчүн бул садикти тандап, экинчи баламды да алып келдим. Анткени бул садикте бир эле тарбияланып эле калбастан, биздин кыргыздын улуттук каада салттарын менен дагы үйрөтүп, ушундай жакшы тарбия берип келишет да. Ыраазымын ушул садикке бергениме. Мондай майрамдарда дайым ушундай шаан шөкөттөр менен ушундай иш чаралар көп колдонуп, көп өтөт. Ушундай майрамдар бир гана Нооруз эмес, башка майрамдарда да биз ушундай жакшынакай кылып иш чараларды өткөрөбүз. Анан мен бул бала бакчага эки улуу балам да келген, алар азыр уже мектепте окуп атышат. Андан кийинки мына үчүнчү балам да ушул бала бакчага келет. Биздин тарбиячыбыз Нургүл Абдрасуловна аябай жакшы, эң мыкты тарбиячылардын бири. Шарттары аябай жакшы биздин бала бакчанын. Ушул бала бакчанын азыр бул жерде бар болуп турганы биз үчүн абдан чоң жеңилдик. Көбүсү кол бошоп атышат, абдан чоң жардам. Ооба, жумуштан кол бошоп атышат, балдарды карап турганга. Заведующий дагы аябай жакшы, көптөн бери тааныйбыз ушу заведующийин. Ушу бала жакты кандай иреттеп, дайыма жыл сайын тазалап, иреттеп, аябай даже алыс жактан келишет да бул садиккечи, атайын ушул жака. Ооба, абдан жакшы садик, өзгөчө, бизге абдан чоң эле жеңилдик болуп жатат ушул садиктин бар болуп турганына. Балдар менен убакыты аябай жакшы, убакыттын өткөнүн билбей каласың. Биз эртең менен, анан түштөн кийин болуп иштейбиз, бирок убакыттын өткөнүн билбей калабыз. Дагы бир белгилей кетчү жагдай: азыр бакчага баламды берем дегендер баштагыдай тааныш издебей эле, электрондук кезек менен балдарын бакчага жайгаштыра алышат. 10 жылдан бери ушул жерде кызмат кылып жатам. Бакчада 367 бала бар. Электрондук очередь деп калган азыр, ошол боюнча 67 бала алынды быйыл. Дагы балдарыбыз ошо өздөрү кезекке туруп, өздөрү эле үйүнөн интернет менен очередь ке туруп, кезекке туруп келип атышат. Мугалимдик кесипти сүйгөн үчүн балдардан кете албай эле дагы эле бакчада иштеп жүрөм. Балдар менен иштеген өтө жакшы, маанайды көтөрөт, өзүңдү дагы көңүлүң ачык жүрөт балдар менен жүргөндө. Ушундай иш чараларды биз ушу канагаттануу менен аткарабыз да, ушундай өзүбүз да сүйүнүп, балдар ушунчалык аткарат, ар кандай кылып өткөргөнгө аракет жасайбыз. Былтыр сүмөлөктүн жасалышын балдар аткарып берсе, быйыл болсо жанакы баба дыйкандардын жер элеттик өнүктүрүү жылы болуп аткандан кийин деп, мен ушу жерди деген балдар айдаганды үйрөтүп, сепкенди үйрөтүп, ошолго аракет жасадым да, ырларын үйрөтүп, анан жана сепкенге баба дыйканды көрсөткөнгө алып чыкканга аракет кылдым. Бул күнү балдар чер жаза ырдашып, бийлешип, ата энелерине астейдил даярданган оюндарын көрсөтүштү. Күнүгө эртең менен кубанып келип, таңкы тамагын жеген бакчаларында Нооруз майрамын көңүлдүү тосушту. Бакча башчысы айткандай, мунун баары келечек ээлери балдар үчүн. Жалгыз мен, жалгыз.